Өрскелди мырза, мына Ширшовдун схемасы, энергетикада коррупциялык аракеттердин көпчүлүгү дал ушул адамга байланыштуу деп көптөн бери эле айтылып келатат. Анын аты лакапка да айланып, саясий чөйрөдө деле, массалык маалымат каражаттарында көп жолу чыкканда, анан сиз дагы бул маселени көп көтөрүшүсүз. Мына Ширшовго байланыштуу маалыматтар айтылганы менен анын ким экени, кандай ролду ойногондугу жөнүндө мында ачык булактарда көп маалымат жок. Анан ал ким жана ал аралашкан акыркы жагдай эмнеден кабар берет? Ширшов деген ким? Бунун эл арасындагы аты же лакабы энергобарон. Кыргызстандын энергетика системасын эң шерип кеткен, же болбосо талкуулап кеткен адам. Ширшовду эми азыркы жаш балдар билбейт деп болуш керек да. Мен Ширшовду 2005-жылкы таласта парламенттик шайлоо болуп, ошондо көргөм. Ошол кезде оппозициялык саясатчы Равшан Жээнбеков талапкерлерин коюп, ага бүтүндөй бийлик каршы чыгып, мына ошону Равшан Жээнбековду шайлоодон өткөрбөш үчүн Ширшов башында турган түндүк электорат жетекчилерин бардыгы барган, мен өзүм видеого тарткам. Атургай 14-мартта таластын ак үйүн басып алганда Ширшов качып кетип, анын орун басары Нурдин Султанмуратов деген түндүк электорат башчысы биздин барымтада калып 3 күн жаткан. Искендер Рысбекович Айдаралиев, ошол кездеги областтык прокурор Анарбек Калматов жакшы билет. Ошондон сурап койсоңор болот. Бул ошол жерде азыр Тилекман Көрөңовду шайлоодо акча таркатты деп камап койбоду. Бул каптап акча таркаткан. Ошол кезде эле саясатка аралашып, Айдардын жанында жүрүп, Айдарга жакпаган саясатчылар баары чапканга аракет кылган. Анан эми кийинки бунун энергетика тармагындагы эмне үчүн бул энергия барандашат? Анткени баардыгыңыздар жакшы билесиздер, ушул 2000-жылдары Кыргызстандагы энергетика тармагында коммерциялык потерянын көлөмү 40-45%га жеткен. Бул эмнени билдирет? 40-45% акчаны булар баягы жок адамдарга, мертвый душылга табыштап коюшуп, аброк чөйтөккө чыгарып турушкан да. Андан кийин бул Айдар кеткенден кийин Максим өттү. Максимдин убагында Сариде жүрдү, Дастанда жүрдү. Бул Кыргызстандагы коррупциянын символу. Анын кеп бүгүн Ширшовдун келгенде эмес, кеп ага бийликтин уруксат бергенде, кеп анын камалганда эмес, кармалганда эмес, кеп анын президент кабыл алганда болот бойбу. Ушундай коррупциянын символун анан кийин алып келип, ээн эркин басып жүргөнү бул бүтүндөй мамлекеттин жетекчилигине, аброюна шек келтире турган нерсе, көө жатырган нерсе. Дегеле анан УКМКны кече кармалганын уктук, анан чыгарганын уктук да. Бул жерде эки ача кайчы пикир кетти. Президенттин пикири башка кетти, УКМКнын пресс-релизи таптакыр башка кетти. Мен мындан ойлоп турам, бул шоу эмес, бул башкача. Бул бийликтеги бир адам боюнча эки башка пикирдин Албетте, эми баягы Садыр Жапаровдун билдирүүсүндө 2010-жылы апрель инкылабынан кийин ушу убактылуу өкмөттүн кайсы бир мүчөлөрү Максимдин мүлкүн, анын ичинде Аврора плюс пансионатын мамлекетке өткөрбөй, талаптооноп туугандарына каттатып алгандыгын Ширшов айтып берди деп билдирбедиби? Анан Ширшовдун келиши жана ал билген маалымат буга чейинки бийликтин көмүскө иштеринин жүзүн ачабы? Анан сиз дагы ушул убактылуу өкмөт менен мүчөсү болбосоңуз дагы ошол учурда катарлаштырып тизгиндеш болгон элеңиз да. Чындыгында эле ушул сыяктуу буга чейинки көмүскө иштердин жүзү ачылар. Мындай да, мен будан мурунку суроодочу бирден президент Садыр Жапаровду тегерегиндегилер туура эмес жолго түртүп салышты. Мен ачык эле айтам, президенттин таптакыр маалыматы жок экен Ширшов боюнча. Мен айтып атпайбы, УКМКны, МВДны генеральный прокуратураны чакырсам кылмыш жок деди, аны мен кабыл алдым дейт. Кабыл алдым деди. Сиз жана мен калып чыгып атпайсызбы? Жок, кабыл алган. Өзү жазып атат. Анан айтып атпайбы бул жердечи? Мен таң калдым да, Ширшовду кабыл алганына. Билгестерди билесизби? Ахматбек Келдибеков бир кылмыш дүйнөсүндө адам менен сүрөткө түшүп койгондугу үчүн парламентте комиссия чөп чабып түшкөн, спикерлик кызматтан. А бул деле кылмыш дүйнөсүндөгү адамды, кылмышкер да, сырттан соттолгон адамды президентте кабыл алганына ортомчу түшкөндөрдүн баардыгы айдаш керек. Мына президент ошол туура эмес жолго салды. Анан президенттин бүгүнкү билдирүүсүн окуп мен таң калдым. Мен айтат да, Ширшовдун өзүнө тиешелүү Дастан корпорациясы мамлекетке 100% өткөрүп алдык дейт. Дастан эч качан Ширшовго өткөн эмес, Ширшовдон кайта мамлекетке өткөн эмес. Ал Дастан бойдон турган. Мен бир нерсени айтып кетейинчи жерден. Жакында гана бир 2 ай бурун Россиянын чоң делегациясы Кыргызстанга келип Дастан боюнча сүйлөшүп жүргөндө мына Ширшов отуруптур.
Орыстар таң қалыптыр. Анан Ширшов ошо орыстардын сунушуна макул болбой койгону өйдөгү жактагы адамга айтылган болчу. Bunun баардыгы билине турат. Анан берде мындайда мен президенттин кайрылуусун жазган постун толугу менен окуп чыктым да таптакыр маалымат жок экен. Берде УКМК туура эле жолдо бараткан. УКМКнын азыр коррупция боюнча күрөшүнө көбү сыйпады. Анткени президент эртерээк шашып билдирүү жасап салды. УКМК дагы башка бир нерсе айтып салбасын депчи. Анткени бул жерде УКМК башында айтпады. Ысыккөл райондук соттордун, област соттордун, мамлекеттик мүлк министринин бир топ кызмат адамдарынын негизинде маалымат алынды, ошого боюнча тергөөгө алынды деп аны кылмышка шектүү адам катары кармап камап атпайбы? А президент берди актап атпайбы? Мына ошол Аврора плюс да. Аврора плюс убактылуу өкмөт тарабынан улутташтырылган. Улутташтырылгандан кийин кайсы бир мен билем шылуундар аркылуу декрет менен улутташтырган нерсени соттор мына бул айтылып атпайбы УКМКда соттор декреттеги нерсени чыгарып жиберишкен. Мына ошол жерде Аврора плюс бар. Бирок Аврора плюста кайсы убактылуу өкмөттүн мүчөсүнүн пансионаттары бар экенин билбейм. А бирок аттуу баштуу адамдардын коттедждери менен бар экенин жакшы билем. Алар ошол мектептин директорлору, бир топ жанагы бийликке кызмат кылган шылуундардын баары ошол жерде бирден коттеджди ээлешип алып, жайында окуучулардан акча алып, эс алдырып жатканын элдин баары эле билет. Демек, бир топ мыйзамсыз иштердин бет ачылышы мүмкүн. Дал ушул көрсөтмөнүн негизинде. Жок, ошол ал ачылыш керек. Ал УКМКнын башка иштери. Кеп Ширшов 200 миллион долларды каяка катты, ким тапты, ал эмнече камакка албайт? Ошол жөнүндө сөз жок болот берди. Ошол учурда Ширшовго байланыштуу окуяларга карата коомчулукта ар түркүн билдирүүлөр, реакциялар болуп атат. Бүгүн эле ушу бириккен оппозициялык кыймыл дагы өзүнүн билдирүүсүн таратып, ушу президент баш болгон бийлик өкүлдөрүн мыйзамдын чегинде иш алып барышы керек экендигин эскертиптир. Мен дагы бир жанагы суроону сизге да жолдоюн деп жатам. Бүгүнкү күндө бийлик, анын ичинде ошол саясий чөйрө, укук коргоо органдары бүгүн эмнелерге көңүл бурушу керек? Мындайда Ширшовдун келгени анан ууру өзүнүн устатын кармап берем дегени бул балыкчылык кармап берем деген кеп да. Келери келди, болору болду. Мен 1 жыл мурун эскерткем. Ширшовдун адамы келди, Ширшовдун кадамы келди депчи. 1 жыл мурун Ширшовдун кол алдында иштеген энергетиктер бүгүнкү энергетиктер баардыгы башында отурат. Айт десеңер мен фамилияны айтып берем. Баардыгы келди. Баардыгы келип башкарышып атат. Ал тургай өзү Ширшов дастанды башкарып атат. Мен жана айтып кетпедим. Эми мындайда аларда такталып берилсе керек. Сиздин канчалык деңгээлде Ширшов жанагылардын баардыгын айтып берем деп атпайбы? Коомчулук алдында айтып берсин да. Анан Ширшовдун өзүнүн бул жерде 2010-жылы үйүн ким басып алганын, мүлктөрүн ким тартып алганын, Ширшовдун 3 машинесин кимдер алганын, кимдер Кордойго чейин айдап берген Ширшов өзү жакшы билет да. Ошол адамдар азыр президент жанында жүрөт. Мен жакшы билем. Иликтеп берсеңер, иликтеп, жиликтеп берем. Эми эң негизги нерсе бул жерден бул атайын операция болчу да. Бул Батыкаевдикындай нерсе болчу да. Максим жөнүндө маалымат бул жашыруун болуш керек эле. Аны бир атайын кызматтар иштеп чыгып, президент макулдук бериш керек, анан ишке ашырыш керек болчу да. Батыкаевди деле чын-чынына келгенде жаны штаб келип кармап бересиздер, бизди Азизди чыгарып бересиңер деген соодарашы болгон да. Аягы эмне болду? Аягы Атаханов кургак чыгып кетти дагы, Атамбаев 1000 күндөн бери түрмөдө отурат. А бул жерде дагы азыр ошондой болуп калбайбы деген ким кепилдик бере алат? Президент кепилдик бере алабы? Ошол 200 миллион долларды камакка алып, анан кийин бюджетке түшүрө алабы? А эгер Максим дагы Ширшов башка шылууну кылып качып берсе, ким кепилдик берет? Мына ушул жерде ачыкка чыкпаш керек эле. Бул жерде өтө опурталдуу кылды. Оппозициянын бүгүнкү билдирүүсү дагы жөндүү. Анткени алар айтып атат. Верховный суд өзүнүн справкасын берип атат да. Бул заочно осужден на 3 года усиленном режиме. Бул отбывать этиш керек болчу наказанияны. Анан УКМКнын бир нерсени мен байкадым. УКМКнын пресс кызматы расмий маалымат таркаткан жок. Анын пресс маалымат башчысы айтты, тергөөчүдөн өтүнүчү жөнүндөгү маалыматты биз чыгарган жокпуз деди. А бирок жогорку сот айтып атат, тергөөчүнүн өтүнүчү менен деди. Эми 48 саатка жеткизбей эле урууну чыгарып жүргөн бул уят иш болду. Анан президенттен эртерээк эле неме кылып койгону дагы бул туура эмес болуп калды. Кандай болгон күндө дагы берде УКМКны коррупция менен күрөштө чоң доо кетип калды. УКМК туура эле жолдобучу. Аларга менимче сот тарабынан, жогорку президент тарабынан УКМКнын кызматына кысым болгону көрүнүп турат. Жогорку кеңештин мурдагы депутаты, саясатчы Рыскелди Момбек, Бакыт Асанов алып бардым. Сак саламатта болуңуздар.